Салам алейкум. Алейкум ассалам. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Саламатсызбы жамаат. Урматтуу мекендештер, бул кезекте эфирди баштайбыз. Эфирди запись кетип атат. Эгер жакшы запись болсо, бул видеону бул суроожатыбыз чыгарабыз. Албетте видеодан көрүшкөн биздин мекендештер жана биздин каналдын Telegram каналын эфирге катышкан мекендештер биздин видеолорду активдүү колдоп лайк бассаңыз анан кандай болобуз. Эгер сурооңуздар пайда болсо, комментарийде биринчи турган ссылка менен биздин Telegram каналга катышып кирип, дал ушундай түз эфирге катышып сурооңуздарды берсеңиздер болот. Нурлан айке, жумуштарыңыз кандай? Кандай сабыз? Жакшы, Кудайга шүгүр, жакшы. Анда бизде SM деген биринчи мекендеш бар экен, суроосун. SM сурооңузду бериңиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Беке жакшысызбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Кане биринчи жолу Москвага жумушка барышым, анан азыр Кыргызстан менен барып курьерге иштемекчи элем да. Азыр курьерге иштесем болобу же праваны которуш керекпи? Праваны которуштун кажети жок, иштей берсеңиз болот. Рахмат. Ошондо 3 айлык регистрация коюп, жумушту баштай берем, 3 айлык регистрация, ооба, барасыз, 3 айлык регистрация кыласыз, андан кийин обязательно Сахаровадан өтүшүңүз керек. Отпечатка пальцев, анан медосмотрдан өтөсүз. Ошол көк картаны аласыз. Андан соң ошо 3 айдын ичинде сиз трудовой договор түзүңүз керек да. Или гражданско правовой договор түзүңүз керек. Анан ошондой трудовой договордун негизинде сиз регистрацияңызды узартат. Правовой договор түзсөм болобу ошону? Трудовой кыйынык болуп атат да бирок. Ооба, гражданско правовой договор түзсөңүз болот. Бирок ошо гражданско правовой договор түзгөндөн кийин самозанятый ачышыңыз керек. Өзүңүз самозанятый болуп, налогторду өзүңүз төлөшүңүз керек. Хоп, рахмат. Диана, бериңиз сурооңузду. Андан кийин Айнура Масылбек. Диана отасыз менен? Алло, да. Айнура бүтөт, кезекте Диана болчу. Диана берсин андан кийин. Саламатсыз. Бериңиз сурооңузду. Масылбек, бериңиз сурооңузду. Алло, саламатсыздарбы, угулуп атабы? Ооба, саламатсыз, угулуп атат. Мен неме сурайын дегем, биз жакында эле регистрациябыз бар, бирок жашаган жерибизде эмес, ошондон отделениеге барып чыктык да. Анан ошондо уулум менен келинимдики Калужский райондо болчу. Калужский областта. Областта. Аларга 500 сом штраф салыптыр, бирок 4-апрелде төлөйсүңөр деген экен да. Кайра бияка регистрация тигилер менен неметилген, мен точно жакшы неметпей атам да, кайра регистрация жасап анан төлөйсүңөр дегенби, ошону кандай болот? Эгер регистрациясы жок болсо 5000 сомдон салыш керек болчу, 5000 рубльдан. Канчадан салыптыр? 500. Эми 500төн ал башка статья менен салып койсо керек, аны караш керек. Обычно миграционный законодательствону бусканда 5000 сом салат да. Ошо 500дөн салыптыр, ошо неме регистрация жашайсыңар депчи. Не по регистрация жашайсыңар деп. Эми негизи обязательно 5000 сомдон салынсын деген закон жок. Негизи 5000 сомго чейин деп салынган да. Анан ошондо төлөйсүңөр депти да. Жок, төртүндө төлөбөсүн. Аны эгерде вообще желательно, эгерде ошол не по регистрация жашайсыңар деген протоколду берип туруп колуна, постановленияны. Жок, өздөрүнө алып калып, колуна алып берилген. Желательно постановление алыш керек. Постановлениени вообще нежелательно, это обязательно, да. Эгерде сиздерге штраф салса, же болбосо кандайдыр бир отделениеге түшүп штраф алсаңыздар, обязательно ошол постановление бериңиздер деп алганга аракет кылыңыздар да. Негизи алар колго бериш керек постановлениени. Анан экинчиси ошол 500 сом төлөп туруп, андан кийин регистрация кыласыңар да. Ал 4-нө чейин күтсүн дегени, ал баягы постановлениени обжаловать эткен срок бар да, ошол өтүп кетсин деп атат да аларчы. Эгерде булар законду билген кишилер болсо, баягы постановлениени 10 күндүн ичинде обжаловать этип, биздин баягы шермендебизди чыгарбасын деген сыяктуу кылып, ошодоки 4-нө чейин күтсүн деп атат да. Желательно ошо постановление алып, эгер ошол постановление менен силер макул болсоңор, ооба биз не по регистрация жашаганбыз, эми күнөөбүздү моюнга алабыз десеңиздер, сразу төлөп туруп эле, анан кайра Москвага, кайда жашасаңыздар ошол жака регистрация кылып алыңыздар да. Мен дагы бир суроо берейин да, ошо биз өзүбүз могу Ясный проездде Южный Медведковдо жашайбыз да. Бул жерге квартиранын хозяйкага канча айтсак жасап бере албай койду да. Биз бул жерден ошо Южный Медведковдон бөлөк неме чыгып атат да, 13-үйдөнчү, ошого регистрация жасатсак эгер. Бул жерде жашай берсек болобу же анда деле болбой калабы, бул районго жасатсак? Негизи райондон эмес, негизи деген регистрация ошол жашаган үйгө туруш керек негизи. Закон боюнча жашаган үйгө туруш керек. Ал районго карабайт.
Сиздер эмнеге хозяйкаңыздар жазап бере албай койду деп атасыздар? Ал эмне компьютерди билбейт экен же телефонду Жок, билбейт бекен же МВДга барбай койдубу эмне кылды? бул жерде кемпир бул үйдүкүчү. А бирок бизге башка эле аял тапшырат да, анан может ал да незаконно тапшырабы деп ойлоп атам да. Ну, возможно. Ошо Анда ошо регистрацияны өзүңүздөр жашаган үйгө койдуруңуздар эже. 10 Макулбу? чакты күн Желательно. болоюн деп калдык. Коркуп атамдар сурабайт, биз жазсак жооп бербей атат да. Ну, ойлаңыздар. Негизи мындай нерселер опасный негизи. А бизге залакасын тийгизбейби? Эми мен айта албайм да, чынын айтайын. Бирок убагында төлөп, убагында алып, убагында жашаган жакшы болот да. Анан Биз кийин убагында эле может төлөп кемпир өлүп калды такай эле кайдандыр. небетип атабыз. Биз просто ушу регистрацияны жазап бергиле. Ал кемпир баспайт деди. Баспаса, такси менен алып келгиле, биз таксиникин бүт төлөп берели. Почта менен жөнөткүлө деди биринчи. Поштага бардым. Почта болсо мурда жазалчы, азыр жаза албай калган. Азыр МФЦдан гана жазылат. МФЦга собственник болуш керек деп койду. Ай, собственник МФЦ ошентти десек, тигил болсо такси керек деп атат. Биз таксини төлөйбүз, келгиле десек, ошол боюнча бизге жооп бербей атат да. Эми бир кезенде опасный. Негизи желательно сүйлөшүп эле ошол жашаган үйүңүздөргө коюңуздар, хорошо? Аракет кылыңыздар кандайдыр болсо да. Аха, чоң рахмат. Ал кемпир бара албаса, госуслугиден эле регистрация кылып коюңуздар. Госуслугиде кемпирдин телефону кнопочный экен, болбой койду деп, болбойт экен деп койду да. Жылда бизге тапшырып аткан аял ошентип жооп берип атат. Ал кемпир бар жогу белгисиз. Ал аял деле мен азыр 56-дам, тиги аял менден деле улуу аял. Ал болсо күйөөмүн бабушкасы деген, ал кемпир может быть жок да. Возможно. Анда ошо наследство тигиндей мындай кылып, ал доверенность алып эле ошол экенин регистрация кылып койсо болот. Кемпирдин атынан доверенность алып туруп. Жазап бере албай койду да вообще. Одинцового жазайм дейт. Айттык, бизде баарыбызда бар регистрация. Одинцоводон бизге зачем регистрация депчи. Түшүнүктүү, туура кыласыздар. Ошо өзүңүздөр жашаган үйгө кылыңыздар, аракет кылыңыздар. Ушул үйдүн өзүнө гана, кошунаныкына да болбойт, а? Кошунага да болбойт. Жашаган Жашаган квартирага коюш керек. Аха, чоң рахмат, макул. Ишиңерге ийгилик. Макул, рахмат. Рахмат. Самат бериңиз сурооңузду. Андан кийин Гүлия Ташмаматов. Самат суроо барбы? Алло, саламатсыздарбы? Самат берсе биринчи, андан кийин Гүлия сизге турат. Мен Сахарова боюнча сурайын дедим эле. Сурайын. Мен өзү Сахаровадан өткөнмүн. Мына 23-жылы декабрда бүткөн да, анан мен какой-то причиналар менен өтө албай калдым эле. Анан азыр тапшырсам болобу, же болбосо мына майда мен Кыргызстанга отпускага кетип атканмын да, анан ошондо дагы проблема болбойбу, ошону билейин дегем. Вообще желательно эжеке регистрацияңыз базада болсо, Сахарова барсаңыз, ал кечиккен жок деп эле өткөзүп атыптыр да. Именно Москвада, ушу Сахаровада эл көп болгондуктан. Башка региондон чыгып аткан болсоңуз, анда кечип калдың, границага чыгып кел деши мүмкүн да. Так что эгерде сиз Москвада болсоңуз, анда Сахаровада регистрацияңыз чыккан болсо, базада болсо, барып эле өтө бериңиз. Жакында менин энем келинчегин алып барса, күн өтүп кеткен болчу, анан тапшырайын десе, базага кирбей калат, лучше немеге границага чыгып келгиле деген, алар границага чыгып келип анан кийин тапшырышты да. Сиз барып көрүңүз. Негизи барып көргөн жакшы да, анан тигиндей экен, мунуку мындай экен дей берген. Бири-бириникине окшош келбейт эжеке, туура келбейт. Бирок эгер мен барсам, тапшырып калсам, базага кирет да, Кирет, эгерде регистрацияңыз туура болсо, эгерде ошол жерден өтүп Ооба, кеткен регистрациям болсоңуз, өзлөрү эле киргизип коет. регистрация нормальный эле. Иниңизди может регистрациясы түгөнүп калгандыр. Билбейт экенмин анысын. Ошол эле суроом бар эле, ошол жүрөгүмө эртеге майда кетсем кандай болуп калат деп байланыша албайсыз сиздерге билбейм. Сиз ошо өтүп келе бериңиз, анан майда, мисалы үчүн майда отпускага барып, там, например, июнда келесизби, июльда келесизби, келсеңиз, ошол экениңиз кийинки жылдын ушул эки апрелине чейин действительный болуп эле тура берет. Ошо бир эле жолу өтөсүз, болду. Азыр ошо Сахарова барсаң да проблема болуп калышы мүмкүн дешет, анан кетип атканда дагы проблема болушу мүмкүн, департ болосуң дешкенде бара албай жүрөм да, ошого сиздерден консультация алып анан кийин барайын. Неме этпеңиз, шаршана болбоңуз, потому что мен азыр угушумча Сахаровадан базадан регистрациясы чыккан кишинин баары эле өтүп атат, сурооуна карабай эле.
Рахмат, анда ушул катмыйлыкка барып өтөт экен да. Рахмат чоң сиздерге. Эчтеке эмес, эчтеке эмес. Так, Самат суроо барбы? Ассалому алейкум. Күтүп туруңуз, кезекке карайбыз. Кезек бар бул жерде, алдыңарда 3 адам турат. Күтүп туруңуз, 2 адам. Анан кийин сизге келет. Так, без названия бериңиз суроңузду. Без названия суроо барбы? Бериңиз. Алло. Угуп атабыз, айта бериңиз. Мен регистрация продление ойынша сұрайын деген болчумун. Так. Мен официально Официально иштебейм де, официально иштейм дейби. Иштейт экен. Басыңыз, микрофонду өчүрүп алдыңыз. Микрофон кайра басыңыз. официально иштеген үчүн азырда частный экен да, жумуштан эми бербейт экен. Анан ошонун негизинде загсыз бар. Ошонун негизинде продление кылып албайбы? Эгерде сиздин трудовой договоруңуз официальный болсо, сиздин трудовой договордун негизинде неме свидетельство о браке менен барып эле ошол жерден күйөөңүздү дагы регистрация кылып койсоңуз болот. Узартса болот, а? Узартса болот, ооба. Рахмат чоң. Гуля, бериңиз сурооңузду. Гуля. Гуляда жок болсо, Тыбырат бериңиз сурооңузду. Ассалому алейкум, кандайсыздар байкеле, жакшысыздарбы? Десе октуңуздар. Жакшы, Кудайга шүгүр, рахмат. Мен сурайын дедим, могу 3 ай сайын границага чыгып келип, грекстер эми трудовой договор жасатпай эле иштей берсе болобу? Мыякта Москвада балдар ошентип иштешет тургу, 3 ай сайын чыгып келип элечи. Вообще болбойт ал. 3 ай сайын границага чыгып келген болбойт, потому что закон бар. Эгерде сен 3 айдын ичинде трудовой договор жасабасаң, анда сен как бы Россия Федерациясынын алдап аткан предоставление ложных сведений деген статьясы бар да. Ошону менен 90 күндүн ичинде ишке орношпогон деп кийин запретке түшүп калышыңар мүмкүн. Значит, болбойт. Бул болбойт. Бул өзү кандай десем, өзүн өзү алдоо да. 3 айда мисалы үчүн кирди чыкты жазадыңызбы, обязательно трудовой договор жазаш керек. Или гражданско-правовой договор жазаш керек. Хорошо, түшүнүктүү. Чоң рахмат. Так, мекендештер, суроо берүүчүлөр барбы? Эгер суроо берүүчүлөр болсо, кнопканы басабыз. Алдыңызда кол көтөрүп турган кишини или комментарийге жазыңыздар сурооңуздарды, же личкага жазсаңыздар, мен сизге микрофон берем. Так, МУ Гүлмира. МУ бериңиз сурооңузду. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Немен праваны сурайын деген, права бизге тиешеси барбы 1 апрелден или жокпу бизге? Сиз гражданин Россиясызбы же РВП вид на жительствоңуз барбы? Вид на жительство бар. Вид на жительство болсо, сиз ошол эки праваңызды обязательно ошол эки 1 апрелден 1 жылдын ичинде уже алмаштырышыңыз керек. Экзамен тапшырып калабызбы ошондо? Негизи ал жерде закондо жазылган экен, сиз эгерде теорияны бересиз, вожденияны бербейсиз деп айтылган да. Либо вожденияны бересиз, теорияны бербейсиз. Анан дагы бир суроо. Карындашым кече жакында келди эле, 15 жашта. Ага деле регистрация жасайбызбы, кандай болот? Обязательно, милдеттүү түрдө жасайсыңар. Ал 15 жаштагы кыз негизи атасы же энеси регистрация болгон жерге болуш керек да. Атасы энеси бияктабы? Жок, бир эле мен. Эгерде жок болсо, анда өзүңүздүн ошо турган жериңизге регистрация жасайсыз бирге. Кийин ошол трудовой договор негизинде продлить этсем болобу, болбойбу? Сиздин трудовой договордун негизинде, эгерде сиз официально иштесеңиз, сиздин трудовой договордун негизинде узартылат. Все, рахмат чоң. Ассаламу алейкум. Суроо берсек болобу? Болот. Гражданство правовой договорду атпайсызбы? Ошол жөнүндө кичине айтып кетиңизчи, пожалуйста. Күйөөм деген таксиде иштейт. Буга чейин трудовой договорду деген сатып алып жасап атканбыз да, продленияны.
Азыр ошо самозанятый ачып койгон бир убактарда жанагы карантинде самозанятый ачканбыз. Ошодон кийин иштеткен эмес, мисалы жабылып кеткен да, ошону кайра восстанавливать этип, анан сиз айтмакчы гражданско трудовой договор деп атпайсызбы? Ошону кантип каерден алып кылабыз? Ошол жөнүндө кичине маалымат айтып кетиңизчи, пожалуйста. Гражданско правовой договорду эч жерден албайсыздар. Гражданско правовой договорду түзүш үчүн сиздер гражданин Россия туугандарыңыз же тааныштарыңыз менен макулдашып, ошол киши менен эле келишим түзөсүз. Гражданско правовой договордун бланкалары мына бул ким Кубатбектин каналында бар. Ошол экен эле толтурасыздар. Ошо тигиреке гражданин Россия менен. Анан обязательном порядке ошол экен түзгөндөн кийин уведомление жөнөтүш керек жана Федеральный миграционный службага. УВМ болуп калган азыр. Мени карасаңыз, кечирип коюңуз. Мен российский паспорт, 3 балабыз бар, бирок ЗАГС жок. Свидетельство о рожденияда балдардын атасы деген жери прочерк да. Мен эми все равно по факту гражданский брак деп коебуз, онда получается. Биз жашайбыз да чогуучу. Мен как-то кыла аламбы, ага жардам бере аламбы күйөөмө? Экөөңөр ЗАГСыңар болсо деле, ЗАГСыңар жок болсо деле экөөңөр деле түзүп койсоңор болот. Обязательно күйөөңүзгө как бы неме кылып коесуз. Гражданско правовой договор түзүп коесуз. Все, ал типа сиздин водителиңиз болуп иштейт деп договор түзүп аласыңар. Болду. Ошол эки менен эле ал киши уведомлениесин жиберип алып, анан ошол эки менен регистрациясын узартып жүрө берет. Самозанятый ачыш шарт эмес. Жок, самозанятый ачыш шарт, наоборот. Самозанятый ачыш керек. Ал мисалы үчүн гражданско правовой договор түзгөндө ошо иностранный гражданин өзү төлөш керек налогтордучу. А налогторду только самозанятый болуп, мой налог деген приложениени көчүрүп алып, анан ошол жерден төлөйт. Ошо мой налог көчүргөндө ал жерге бир карта байлаш керек болот. Отдельный карта ачкыла. Мисалы үчүн өзүңөр пайдаланып жүргөн картаны ачпаңыздар, ага байлабаңыздар. Потому что ал жана пайдаланып жүргөн картага түшкөн акчанын баары силердин доход, ошол эки кишинин айлыгы болуп эсептелинет да. Ошол эки доходдон анан тигиреке неме чыгып калат да, процент. Налог жок. Ошондо кымбат төлөп каласыңар. Отдельно карта байлап койсоңор, ошого определенный сумма саласыңар, мисалы 15 000 сом. И ошондон налог төлөйсүңөр. Минимальный сумма жок, Минимальный сумма, минимальный прожиточный минимум, ошол эки жерде жашаган жердин минимальный прожиточный минимуму деген да. Москвада бул 9000 канча сом деп турат, эми прожиточный минимумдан кичине чоң көбүрөөк болуш керек. Ошону 15 000 сом деп жазып койсоңор, где-то 900-800 сом төлөп каласыңар. Хорошо, рахмат чоң. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Так, Гүлмирадан кийин ким жазды? Гуля суроо бересизби? Бир суроо. Айтан бери микрофон сурайсыз, мен жок болуп бересиз. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Байке, менин уулум 17 жашар. Шуну өзү доверенность кылып берсем, өзү келе алайдымы Москвага? Өзү келе алат. Мисалы үчүн сиз ага өзүнө доверенность бербейсиз да. Мисалы үчүн кайсы авиа немеден алсаңыз, Билет, авиакомпания. Авиакомпаниядан, кайсы авиакомпаниядан алсаңыз, ошол экиге деле жазып берип койсоңуз болот. 17 жаштагы бала ошол эки авиакомпания менен эле учуп келет. Бүттү, ошол эки эч кандай немеси, оорчулугу деле жок. Башка агер авиакомпанияга эмес, өзүгө кылсам болмайбы? Жок, өзүнө кыла албайсыз. Бир башка жашы жеткен кишиге кылыш керек да. Чогуу учуп келаткан кишиге жарап беришиңиз керек, же болбосо бирге учуп келаткан ошол рейстеги. Либо эң жеңил эле ошо авиакомпанияда, мисалы үчүн Уральский авиалинияга жазып берип коесуз, же болбосо авиатрафикке жазып берип коесуз доверенность. Алар ошол эки балаңызды немеден тосуп алат. Авиа тигиреке жана ошол жердеги стюардессалар ошол экини алып келип сиздерге өткөзүп берет. Повтор жөнөткөнүмдө ham yana shularga qilib beramanmi, повтор? Кетип аткандабы? Ооба. Кетип атканда эгерде анда доверенностька жазып коюңуз, алып барып анан кайра алып келгенге жазып берип коюңуз. Ошол бирок кетип атканда ошол авиакомпаниядан билет алышыңыз керек болуп калат. Хо'p, чоң рахмат. Так, 18.8 часть 3.1 боюнча ошол боюнча маалымат берип коюнчу дейт. Кстати. 18.8 часть 3.1 бул нарушение миграционного законодательства. То есть регистрацияга миграционный немеси бүткөндөн кийин, жүрүү тартиби бүткөндөн кийин кайра регистрация турбай койду деген статья да. Бул боюнча
Россияда 2 шаар бар, эми 3 шаар бар азыр Россияда. Бул Москва, Санкт-Петербург, анан Симферополь. Ушул 3 шаарда регистрациясы бүткөндөн кийин же болбосо регистрациясы базада чыкпай калса, ушул 2 статьяга попал болсо, 5000 сомдон 7000 сомго чейин штраф салынат дагы, анан обязательно выдворение деп жазылган да. Но эми бир кезенде кээ бир судьялар аны применять этет, кээ бирөөлөр применять этпейт. Ал эми башка шаарларда, мисалы үчүн Новосибирск, Тюмень деген сыяктуу шаарларда, Ростов деген сыяктуу шаарларда штраф салып эле кое берет. Рахмат. Алижан, сурооңуз бериңиз. Assalamu alaikum. Men surayın dedim ele. Şöyle registrasyon tugönüp atat. Anан men azыр 2,5 миңге трудовой договор жасаттым эле. Ошонун основаниясында чоздурсам болобу регистрацияны? Компьютерден эле же госуслуганын өзүнө барыш керекпи МВДда? Эми аны негизи Алижан трудовой договор сатып албаганга аракет кылыңыздар. Анткени трудовой договор сатып алган трудовой договор көп болсо базада бир 10 күн турса турду, турбаса жок. Да? Колуңуздан келсе гражданско правовой договор жазатыңыз, бул өзүңүзгө уверенный болот. Ошону кантип жасатам? Гражданин жана өткөндө айтпадымбы? Гражданин Россия эгер тааныштарыңыз болсо, ошол же болбосо туугандарыңыз болсо, ошолор менен эле трудовой договор заключать этип коесуз да, гражданско правовой договор заключать этип коесуз. Ошол экинин уведомлениясын ФМСке жөнөтөт, все, уже сиз колуңузда действительный гражданско правовой договор болуп калат. Макул. Госуслугадан кылабызбы аны? Жок, аны өзүңүздөр эле жасайсыздар. Мына Кубатбектин каналында карасаңыздар, ошол экилердин бланкалары атайын киргизип койгонбуз. Ошол экини эле карап, үлгү ошол экинди толтуруп, ошол экини обязательно уведомление жибериш керек 3 күндүн ичинде. 3 күн ичинде. Уведомление МВДга, МВДга кайсы жерде регистрация болсоңуз, ошол райондун УВМине жөнөтөсүз. Азыр ЦВМ болуп калды. Центр по вопросам миграции болуп калды. ЦВМ деп калды. Ошого жөнөтөсүз. И андан кийин обязательно самозанятость ачып, налогторун өзүңүз төлөшүңүз керек. Болду, макул. Анда бланканы карайм анда. Сизге рахмат. Эгер кандайдыр бир түшүнбөгөн суроолор болсо, Кубатбекке чыксаңыздар, Кубатбек ошол экилерди кенен түшүндүрүп бере алат. Ооба, номер бар, Кубатбектин номери бар. Рахмалиев Рамиз деген комментарийге суроо бериптир. Регистрация базадан чыкпай калса, сөзсүз түрдө кирди чыкты кылышыбыз керек. Вообще, эгерде базадан чыкпай калса, желательно кирди чыкты жасаш керек. Анткени сиздер узартканы или там ошо базада жок регистрацияңызды билинсе, сизге либо выдворение болуп кетесиздер Россиядан, же болбосо сизге 5000 сом штраф төлөйт. Салат. Ар бир жолу эле ушул экинтип базадан чыкпай калганда 5000 сомдон төлөй берсеңиз, 2 жолу штраф алгандан кийин черный списокко түшүп кетесиздер. Ошондуктан эгерде базадан чыкпай калса, желательно границага кирип чыга алгаңыздар болот. Дагы бир суроо. Саламатсызбы, менин таанышым паспорт суроо бүтүп калган экен. Россияга кирген 2016-жылы экен. Суроо паспорт 2018 бүткөн. Ошо менен Кыргызстанга чыкпай жүрөт. Ушу боюнча айтып бере аласызбы? Эми бул тууганыбыздын, жердешибиздин 2 варианты бар. Биринчиси бул посольствого айрылса, эгерде Кыргызстанга кетем десе, справка о возвращении на родину деген кагаз берет. То есть 1 айдын ичинде бул ошол эки Россиядан чыгып кетиш керек да. Чыгып Кыргызстанга барып паспорт жасатып кайра келе алат. Экинчи варианты, эгерде мен Россиядан чыкпайм дей турган болсо, анда ошол эле посольствого айрылып жаңы паспорт алса болот. Бирок бул туугандын уже миграционный картасы жарабайт. Баары бир жаңы паспорт алгандан кийин деле ал киши кирди чыкты жасап келиш керек. Жасап келгенге милдеттүү болот. Түшүнүктүү болду. Ошо матым мекендештер, кимде суроо болсо, сөзсүз түрдө кнопканы басабыз. Кезекке жазылабыз. Мыламеке акыркы жаңылыктардан закондор боюнча эгер болсо айтып койсузбу? Эми азыр эң актуалдуусу бул мына бүгүн 1 апрель. 1 апрелден баштап жанагы айдоочулук күбөлүктөр боюнча закон күчүнө кирди. Бул закон негизи в основном жанагы гражданство алган, РБП алган, вид на жительство алган биздин туугандарыбызга тиешелүү. Эгерде сиздер РБП, вид на жительство паспортту ушу 1 апрель 2024 жылга чейин алган болсоңуздар, сиздерге 1 жылдын ичинде ушул праваларыңызды жөнөкөй эле алмаштырганга уруксат берилет. Бул обычно касается жанагы
гражданствосы бар туугандарыбызга да, эгерде сиздин гражданствоңуз бар болсо уже и праваңызды алмаштырбай жүргөн болсоңуз, сиз азыр жөн гана барып МФЦдан жана медосмотрдан өтөсүз дагы ошоныкинин результаты менен барып эч кандай экзамен тапшырбастан жаңы права, российский права алып алсаңыздар болот. 1 жыл ушу 2025 жылга чейин 1 апрелине чейин уруксат берилди. Ал эми ушереки 2024 жылдын 1 апрелинен ары РВП вид на жительство паспорт алган биздин жердештерибиз милдеттүү түрдө 60 күндүн ичинде өзүнүн правасын российскийге алмаштырыш керек. Эгерде ошереки эле убакыттын ичинде правасын алмаштырбай калса, анда ал права недействительный деп табылат. То есть айдап бараткан машинаңызды алып барып штрафстоянкага коет дагы, ошереки менен анан сизди вынужденно окутуп туруп, кайра анан права алып каласыздар. Ошондуктан шашылыңыздар. Азыр ушеки закон күчүнө кирди мына 1 апрелден баштап. Тез аранын ичинде өзүңүздөрдүн праваларыңыздарды алмаштырып алыңыздар. Рахмат Нурлан байке. Жакында балдарым келет, регистрация коюп, бирок аерде жашабайт дейт. Бир таанышым коюп берет, жашабайт дейт. Башка жерге жашайбыз, ошол проблема болбойбу дейт. Не по месту регистрация. Проблема не по месту регистрация жашаганда проблема болуп калышы мүмкүн, бирок регистрация баарыбыздын почти 80% эле ошондой да. Регистрацияны бир жерге койдурат, өзүлөрү башка жерде жашап жүрөт го кыргыздар. Единственный ошо жашы жете элек балдар обязательно атасынын же энесинин экөөнүн бирөөнүн регистрацияга турган жерине регистрация болуш керек. Например, атасы башка жерде, энеси башка жерде, а жашы жете элек балдар башка жерде регистрация болгону болбойт. Хорошо, рахмат. Сурооңузду бериңиз. МК сурооңузду бериңиз. Азыр жандырды го. МК суроо барбы? Жок окшойт. Суроо бербейт. Так, урматтуу мекенеттер, суроолор болсо сөзсүз түрдө кнопканы басабыз, кол көтөргөн. Мен силерге микрофон жандырам. Анан суроолорду берсеңиздер болот. Нурлан байке, дагы жанагындай сөзсүз түрдө кыргыздар дагы алмаштырыш керек деген видео жүрөт да, түшүнбөдүм ошону. Эми кыргыз болгондо бул РВП вид на жительство паспорту алгандар. Да? Негизи бизде 2 закон бар. Бир закон боюнча, мисалы үчүн, Кыргыз Республикасынын атуулдары айдоочулук күбөлүктөрү менен коммерческий иш кылса болот да. Коммерческий иш деген бул мисалы үчүн жүк ташыса, эгерде же болбосо мына таксиде иштесе. Ал эми өзбек, тажик башка жарандар мындай коммерциялык максатта өзлөрүнүн улуттук правасы менен иштегенге болбойт. Бул закон бар. Азыркы жана 1 апрелдеги закон ошо РВП вид на жительство барларга тиешелүү да. Андан сырткары эми дагы бир немеси бар, ноосу бар. Мисалы үчүн жанагы азыр көпчүлүк эле биздин туугандарыбыз, жердештерибиз чоң автобустарда айдап жүрөт, социальный автобустарда. Социальный автобустарды айдаганга только российский правасы бар кишилерди уруксат берет. Так что эгерде сиз чоң автобус айдайм десеңиздер, анда обязательно праваны алмаштырыш керек болот. Хорошо, анда. Ибрагим, сурооңузду бериңиз. Assalomu alaykum. Алейкум ассалам. Жылга регистрация кылдырдым. Так. Шуну эми медицинский немеден өтүш керекпи дагы, же өтүш керек эмасмы? ФМСтан. Сиз качан өткөнсүз Сахаровадан? Жок, мен Самара шаарынан. Самарада. Ошо Самарада деле ошо бар да ошо Сахарова сыяктуу медосмотрдан өткөн жер. Сиз ошону качан өттүңүз эле акыркы жолу? Так, 1 жыл болду. Эгер 1 жыл болуп сроку жетсе, анда кайра барып өтүшүңүз абзел. Зеленый карточка бар, алганмын зеленый карточка. Зеленый карточканы жаңы албайсыз, ошол эле зеленый карточка менен барып өтөсүз. Ошол зеленый карточкага медосмотрду өткөндөн кийин результаттарын өзлөрү бекитип коет. Обязательно өтүш керек, Милдеттүү түрдө, закон боюнча милдеттүү түрдө. Кечикпеңиз, анткени ушундайки региондордо, Самара жана башка региондордо, эгерде сиз баягы срогун өткөзбөйсөңүз, 1 жылдан ашып кетсе да, анда кирди чыкты жазап, анан кайра регистрация кылып каласыз. Рахмат.
Рахмат. Гүлнара, сұрағыңызды беріңіз. Гүлнара, сұрағыңыз бар беріңіз. Так, сонда Гүлнара жоқ болса насихат беріңіз сұрағыңызды. Мирлан аке жастар мен бар да ошондо Кыргызстандын правасын Россияга өткөзүш үчүн МФЦга барыш керек дедиңиз, эч кандай без экзамен эле алмаштырсак болобу ошондо? Сиздин жолдошуңуз гражданин Россия, ким гражданин Россия? Ооба, жолдошум гражданин Россия, меники пока РВПда азыр. Сиз тигиреки жолдошуңуз ооба МФЦга барып, же болбосо ГАИга барып, медосмотрдан өтүш керек. Медосмотрдан өтүп алып, ошол эркин результаты менен барып Уже бар. Российский правасы бар, мен өзүм айтам. Менин РВПм бар да. И Кыргызстандын правасы бар. Сиз анда уже ооба, сиз алмаштырышыңыз керек. Мына 1 апрель келди. Сиз алмаштырышыңыз керек обязательно. Ошондо кантип эмне МФЦга барып эле алмаштырабызбы? Кандай жолдору, кандай деген? Сиз медосмотрдан өтүп алып, ошол эркин медосмотрдун результаты менен ГАИга барасыз. ГАИден сизди либо теоретический немеге, либо практический немеге, экзаменге допуск берет да, анан ошол эркинден өтсөңүз эле праваңызды алмаштырып берет. Все-таки экзаменден өтүш керек экен да? Ооба, ошо закондо на усмотрение деп жазылган экен да, ошол эркин да биз бир сыйра карадык. На усмотрение, то есть эгерде сиз теория берем десеңиз теория бересиз, практика берем десеңиз практика берет экенсиз да. Эми азыр биз законду дагы тактап неметебиз. Так что единственное, ошо менин билгеним, сиз обязательно РВП алгандан кийин ушул 2024 жылдын ичинде обязательно алмаштырышыңыз керек. Срочно. Мен ошо экзамени барбы жокпу деп эле сурайын дегем да. Значит, бар экен да все-таки либо теория, либо практика. Да. Экөөнүн бирөөнү тапшырасыз. Рахматчы. Суд постановление чыгарганда штраф срок 5000 без выдворения за пределы РФ деп жазылып турат дейт. Ошондо чорныйга түшпөймүнбү дейт. Түшпөйт да байке. Жок, бул эгерде без выдворения, негизи без выдворения деп жазбайт, просто штраф 5000 деп жазат да, без выдворения деп жазбайт негизи. Или анда ал тууганыбыз туура эмес окуп калган, с выдворением деп койгон да, с выдворением деп койсо анда 5000 сом төлөп анан чыгып кетиш керек. Эгер без выдворения десе, анда суд просто этот 5000 сом штраф назначит, штраф в размере 5000 деп жазылмак. Анан ал 5000 сом штраф алганда эле это не означает, что черный списокко түшүп кетти деп. Эгерде бул бир эле немеси болсо, биринчи эле штраф болсо, анда жүрө берсе болот. Төлөп коюп. Анан дагы ушул эки айта кетерим, өткөндө дагы аябай көп немелерден айтканбыз Кубатбек. Өзүңүздөрдүн данныйларыңызды бербеңиздер. Эгерде данныйларыңыздарды берсеңиздер, сиздердин атыңыздарга кредит алып коет. Же болбосо дагы бир башка нерсе кылып коет. Же болбосо карта ачып өзүңүздөрдүн атыңыздардан башка өлкөлөргө акча которуп коет, ошол эки менен чорныйга түшүп кетесиздер деп. Ушул проблема аябай көп болуп атат да. Азыр эми биз ушул эки жанагы кредиттер боюнча золотой коронага катышып, ошол эки менен иштешкенбиз. Эгерде кандайдыр маселелер болсо кайрылсаңыздар деле болот да. Бирок действительно ошол эки өзүңүздөр албаган болсоңуздар, же болбосо кредит алынган убакта Кыргызстанда жүргөн болсоңуздар, ошол экини далилдей алсаңыздар, ошол кредиттерди списание кылса болот негизи. Анан көпчүлүк эле баягы өзлөрүнүн данныйларын берип койгон, паспорттор менен аябай көп кредит маселеси аябай азыр остро болуп атат да. Мисалы үчүн өткөндө да биздин бир тууганыбыз кайрылды, выдворение болгон экен, эми чыгып кетейин десе, кредиттен проблемасы. Россиянын территориясынан чыгып кете албайт. Же документ жаза албайт. Азыр вообще эканчы болуп жаман орто жолдо калып калды да. Ошондуктан ошо өзүңүздөрдү так кармап, башка адамдарга өзүңүздөрдүн праваларыңыздарды, паспорттарыңыздарды вообще бербеңиздер. Азыр эми жакшы эмес деле болуп калды го. Көбүнчө эле биздин өзбек, тажик туугандар бүт эле кыргыз право менен иштеп жүрүшөт. Каяктан жасатып алганын билбейсиң. Фальшивист. Эми фальшивый болгондо деле кыргыздардын ушу атына аябай шек келип атат да.
Аяғы бар. Мынау точка бересіз сұраулды. Білбеген әші ақықты сұрау сұрау үшін мен андан кейін жиынтайыз. Беріңіз. Саламатсыздарбы? Ушул статья боюнча мен кайра сурайын дедим эле. Кайсы статья? Ушул 18.8 деген постановление чыгарып берди. 5000 штраф минимальный размер деп, анан без административного выдворения за пределы России деп жазылып турат да. Без выдворения деп жазылган да. Ошого түшүнбөйм. Без выдворения десе, анда Россиянын сыртына чыгаруусуз деп жазылган да. Значит, выдворение алган эмес. Штрафын төлөп коюп жүрө берсин. Черный списокко түшпөйбүз да? Мен жана айтып атам го, эгерде бул кишинин биринчи штрафы болсо, бир эле ушундан башка штрафы жок болсо, анда черный списокко түшпөйт. Эгерде мындан мурун дагы же болбосо кийин дагы штраф алса, анда черный списокко түшүп кетиши мүмкүн. Бирок черный список деле эжеке прям сразу сен тегерек штраф алгандын эртеси күнүнө черныйга түшүп калбайсың. Ал деле бир 2 жыл, 3 жылдан кийин түшүп калгандар бар. Убактысы бар да. Кээ бирлер ошо штраф менен жүрүп эле черныйга түшпөй эле чыгып кетип атат. Так что бир эки жерде баягы пешененген да. Бирок экинчи штраф алганга аракет кылсын. Рахмат. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү эфир ушунча менен жыйынтыктайбыз. Дагы бир күндөн кийин дагы коюштурабыз. Бул видеону эгер сапаты жакшы болсо YouTubeга чыгарабыз. Баарыңыздарга суранып кетилем. Биздин YouTube'да видеолорубуз лайк басып, подписация болобуз, колдойбуз. Жана Мирлан байке сизге рахмат бүгүнкү эфир үчүн. Жана катышкандарга рахмат. Эфир өтүп атканча аман туруңуздар.